Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, Ылдам кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү, ассалому алейкум! Мына бул сиздер көрүп жаткан Матиз эки унаасы азыркы учурда сатууга коюлуп жатат. Эгер араңыздарда издеп жаткандар болсо, видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар. Таксыр, келиңиз. Баасы канча мунун? 200 000. Кеми болобу? Кеми болот. Жылы канча? 2006, объем 0,8. Жакшы, объем 0,8 экен, туугандар. Эгер араңыздарда издеп жаткандар болсо, мен номерларын калтырып коем, ошого сөз чалыңыздар. Азыр буруп, кичине нары бери айдап атат, тууган. Мына аларманда болуп атат. Көрүңүздөрчү ушуну дагы. Таксыр, номурду айтчы. Элик канча менен? 0508 менен. 0508 менен. 81 61 25. 81 61 25 деген номерларга чала бересиздер, туугандар. Мына ушул Матиз унаасы. Салон тартайлы эми, таксырдан сурайлычы. Жабып калган окшойт буга дагы. Таксыр, жактыбы? Жабып калды, бирок кымбат акылдатты мага. Канча кылдыңыз? 175 кылдым. 175, 175. Мына ушундай, туугандар, көрүп атасыздар. Таңкы тарабы, салондору да таза экен. Эгер араңыздарда Матиз издеп жаткандар болсо, ушул Матизди дагы көрүңүздөр. 161 000 пробеги менен, туугандар. Жакшы, бар жогу жайында. Алыш керек, миниш керек, анан планы кылыш керек. Багажды ачың, шеп. Багажды бир ачың. Мына багаж да таза экен, туугандар. Мотор жаңы басылдыбы, а? Жаңы? Жаңы жасатылды. Жасатылдыбы? Жаңы жасатылыптыр, туугандар, мотор. Май эчтеке акпайт, жебейт. Май сай да акпайт, жебейт дагы дейт. Асылшып. Мына, туугандар, көрүп атасыздарбы? Билгендер болсо, эми чала бересиздер. Тез арада. Срочно сатылат.